Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун төрайымынын милдетин аткаруучу Нургүл Бакирова видео конференц байланыш аркылуу кеңешме өткөрдү. Жогорку Сот менен болгон онлайн байланышка жергиликтүү соттордун төрагалары катышты. Нургүл Бакирова өлкөнүн Жогорку Сот органынын сайтында жарыяланган мыйзам долбоорлору менен Соттук өз алдынча башкаруу органдары жөнүндө, Кыргыз Республикасынын Жогорку Соту жөнүндө, Конституциялык Сот жөнүндө конституциялык мыйзам, сот адилеттигинин иштери боюнча кеңеш туурасында жана башкалар боюнча тез арада таанышуу зарылчылыгы жөнүндө маселени көтөрдү. Сот корпусуна, Жогорку Соттун дарегине сунуш пикирлерди жөнөтүү тапшырылды. Судьяларды жана сот кызматкерлеринин эмгек жана аткаруучулук тартибине көңүл буруу жагы талкууланды. Мындан тышкары, төрайымдын милдетин аткаруучу шаардык аймактарды санитардык тазалоо, жашылдандыруу жана көрктөндүрүү боюнча жарыяланган жалпы республикалык иш чаранын алкагында жергиликтүү соттордо ишембиликтерди үзгүлтүксүз өткөрүп турууга буйрук берди. Жолугушууда ошондой эле катышуучулардын көңүлүн Жеңиш күнүнө арналган иш чараларды даярдоонун жана өткөрүүнүн маанилүүлүгүнө бурду.